Урматтуу катышуучуларды биз баштай берсек, биринчиден сиздерге баарыңыздарга саламатсыздарбы? Бизде бүгүн адашпасам Умара Шазада дагы катышып жатат. Ондо биринчи азыр күн тартиби боюнча мен сиздерге биздин программабыз жөнүндө айтып берсем, анан сөзүбүздү биздин мейманыбызга Марат Абдыкайымовлу уулу мырзага беребиз. Өзүн ушу кантип ушу бизнести баштоо боюнча кандай төбөкөлдүк бар, анан кантип ийгиликтерге жетүү боюнча дагы өзүнүн пикирин айтып берет. Ондо азыр менин презентациям сиздерге көрүнүп жатабы, ошону сиздерден тактап кетсем. Көрүнүп жатса керек, айтып койсоңуздар рахмат. Көрүнүп атат. Чоң рахмат. Ондо Пикош бизнес инновацияларды өнүктүрүү борборуна куш келипсиздер демекчимин. Пик жөнүндө айтып бергенге чейин сиздерге бир бизнес мисалды айтып кетсем. Бул кичинекей мейманкана Ошто жайланышкан. Башында ушу 10 жылдай мурун бизнес тармагында катышып баштаганда өзүндө 3-4 бөлүмү бар эле. Бирок барган сайын анан туризм тармагы базары жакшы өнүгүп, меймандар көбөйгөндө ошондой эле атаандаштар көбөйө баштаган. Ошондо Абдырасылбекке меймандары аз болуп, кирешеси дагы аз боло баштаган. Ушуну кеңешчилерге, бизнес кеңешчилерге кайрылып, ал уже сураган: кантип мен ишимди жакшыртсам болот дегенде, ошондо бул жерде маселени кеңейтүү маселеси коюлган. Ушинтип кеңейип 10 жылдын ичинде аябы азыр ийгиликтүү бир эң жакшы мейманканалардын болуп эсептелинет. Ушул жылдан, мурдагы жылдан баштап уже өзүн дагы кошумча бир мейманкананы Чоң Алай районунда куруп жатат. Бул көбүрөөк ушу альпинисттерге ылайыкталган. Бул жерде негизги айткан сиздерге идеям ушул өзүңүздүн бизнесиңизди эркин кеңейтүү бою боюнча албетте кеңешчилерге кайрылсаңыздар болот. Эми ушул максатта биздин пик борборлор ачылып жатат. Бишкекте 2020 жылы ачылган, Ошто ушул жылы башында, азыр болсо бизде Караколду дагы ачылып жатат. Эми кызматтар жөнүндө айтып кетсем, 6 негизги кызмат. Эң биринчиси бизде ишкерлерге акселерация программаларын уюштуруу. Экинчиси ишкерлер кеңешчилер менен жана бизнес устаттар менен байланышты куруу. Үчүнчүсү бул вебинарларды, бүгүнкү иш чара катышып жатканыңыздар ушул дагы вебинар болуп эсептелинет. Ушул вебинарлар жана окутууларды биз уюштурабыз. Сиздерди, ишкерлерди эл аралык таанышуулар менен байланыштырууга дагы ээ болосуздар. Онлайн окутуу аспаптарды өркүндөтүп жатабыз жана эң маанилүү ушул инвесторлор менен демөөрчүлөр менен дагы чогулуштарды уюштуруп бере алабыз. Биздин Пикош борборубуз 3 программасынын ээси болуп жатат. Биринчиси бул бизде жылдын башында жаш ишкер программасы өткөн. Экинчиси 7 жумалык бизде мигрант ишкер, бул мигранттарга байланыштуу. Өзүңүздөр билсеңиздер керек. 20 жылдан баштап бизде пандемия байланышып көп биздин жарандарыбыз Кыргызстан кайра келип келишкен, ошолорго жардам катары болуп биз дагы өзүбүздүн акселерация программасын сунуштаганбыз. Азыр болсо бизде бизнесиңди өстүр программасы өтүп жатат. Эмкиси жөнүндө айтып кетсем, ондо бизнес диагностика бул бизде жаңы аспап. Бул көбүрөөк ушу кимдер Пикош программаны бүтүргөн болсо ошолорго арналат. 45 мүнөттүн ичинде сиздер өзүңүздүн бизнесиңиздин кайсы жери алсыз жактары бар экен, кайсы жерлерин так кандай маселелер бар экен, ошолорду кантип чечүү жолдорун дагы сунуштаганга ээ дегендей аспап болуп эсептелинет. Вебинарлар жөнүндө айтып кетсем, бизде ушу жылы көп болгон бизнес пландоо боюнча, юридикалык каттоо жана салыктары боюнча маселе каралып кеткен. Кардарларды кантип издеш керек, табыш керек жана кармап калыш керек дагы темасы өткөн. Ал эми бүгүн болсо биз сиздер менен ушу тажрыйбасы бар ишкер, кесипкөй ишкерлерди, ишкер бизде Марат мырза келип турат. Ушу бизнестеги көөкелди жана ийгиликтер жөнүндө айтып берет. Эми эл аралык жана улуттук иш чаралар тууралуу айтып кетсем, ишкерликти дүйнөлүк чемпионаты ПИК Кыргызстан ушу расмий өкүлү болуп эсептелинет, расмий уюштуруучусу Кыргызстан боюнча. Эң жакшы жеткиликтерди айтып кетсем, 21 жылы ушул Кукуев академиясы, сиздер билсеңиздер керек, Ош шаарында жайланышкан,
ушу катышып келип 700 000 доллардай инвестиция тартылды. Бул Levy Frontiers келген. Ушу пик Кыргызстан биздин өкүл расмий катары биз аябай ушуга чоң жардам бергенбиз. Улуттук эми иш-чаралар жөнүндө айтып кетсем бизде Techstar өткөн бул 19-жу жылы стартап уикенд айымдарга арналган, бирок айымдар менен чектелбей биз дагы ушу мырзаларды дагы чакырып кеткенбиз. Биздин командабыз биз азыр үчөбүз, ушу Пикош командасы. Айдана Бадамбекова бизде коомчулук менен байланышуу адиси, Аяна Назаров бизде программанын жардамчысы жана мен Элдияр программалардын менеджери болуп эсептелем. Бул биздин байланышка чыга турган шилтемелер. Өзүңүздөргө экранда скриншот кылып алсаңыз болот, жазып алсаңыздар болот. Ушул биздин вебсайтта шилтемелерди, биздин социалдык тармактагы баракчаларыбызга шилтемелериңиз бар. Ошолорго дагы жазылсаңыздар болот. Жаңылыктар ошо жерде аябай көп. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ондо уруксат берсеңиздер, мен сөздү ушул жерден менин бүгүн биздин мейманыбызга Марат Абдыкайым уулу мырзага берсем. Марат, сиз ушул жердесизби? Сиз көрүнүп атасыз. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү вебинардын катышуучулары, саламатсыздарбы? Пик борборунун өкүлдөрү, Элдияр мырза. Рахмат ушундай вебинарга мени чакырганыңыздар үчүн. Мен өзүмдү тааныштыра кетсем, менин атым Марат Абдыкайым уулу. Уруксат берсеңиздер, мен сразу презентациямды ачып койсом, Элдияр байке? Келиңиз. Бүгүнкү менин катышып жаткан вебинарымдын темасы бизнестеги тобокелдик жана ийгилик деп атадык. Мен ушул өзүмдүн иш тажрыйбамда, бизнес тажрыйбамда, жумуш тажрыйбамда кандай баскычтарды басып өткөндүгүм жөнүндө силер менен кенен бөлүшкөн атам азыр. Ошол боюнча мол слайд шоу боюнча мен силерге кенен өзүм жөнүндө айтып, бизнес өнүктүрүү жолуна кантип келген тажрыйбамды айтып берем. Өзүм 1984 жылы Ош шаарында туулганмын. Эл катардагы мектептердин бирин, андан соң жогорку билимди алып 2006 жылы чет мамлекеттен жүк ташыган фирмага брокер болуп жумушка чыгам. Ал малда өтө жаш эле бала болчук. 2006 жылы ошол малда Урумчиден, Ирандан келген жүктөрдү растаможка кылып бериш боюнча адис катары жумушка алынып, 2008 жылга чейин ошол фирмада эмгектендим. Бул жеке ишкана болгондугу үчүн аябай көп бизнесмендердин жаңы баскычтарына, алардын тажрыйбаларын үйрөнүп, өзүмө бирин баштагы тажрыйбаны ошондо алдым деп айтсам болот. Андан соң биздин жетекчилик Бишкек шаарына көчүп кетип, 2007 жылы менин атам дүйнөдөн каза болгонуга байланыштуу башка жумуш издегенге туура келди. Ошентип 2008 жылы өзүмдүн кесибим боюнча өзүм Ош шаарында Ош мамлекеттик университетинин бизнес жана менеджмент факультетин аяктагамын. Алык кредит банкына, кредит отделине жумушка стажер катары кирем. Эми өзүңүздөр билсеңиздер керек, бул KICB деген банк. Ошол жерде 3 ай стажировкада эмгектенип, андан соң Өзгөн шаарына которулуп кетем. Ошол жерде менин биринчи банк тармагындагы менин тажрыйбам KICB банкынын Өзгөн филиалында башталат. Бул эмнеге мага аябай жакшы тажрыйба берди? Себеби дегенде банкта иштеген кредит бөлмөсүнүн адистери кредит берерден мурун кредит сурап жаткан адамдын толук бизнеси боюнча маалыматты чогултат. Канча карызы бар, канча
оборотунда товары бар, канча адамдар менен алды берди мамиле кылышат. Ошонун бардыгын негизинде эсептеп чыгып, бир айлык таза кирешесин чыгарып, анан ошого ылайык кылып туруп кредит бергенге банк эсепти жүргүзөт. Андан соң гана кредитти камсыздай турган залог маселесине андан соң келет. Ошентип 2008 жылдан баштап 2010 чейин 2 жыл иштегенимден тартып мен аябай көп бизнестерди банктын кредитке берилген акчасы менен камсыз кылдык. Ошол учурда соода сатып, мисалы үчүн тамак аш сатуу кафе ресторандарды эң крупный проектим ошентип аз-аздан айыл чарба, мал чарбаны деле каржыладык акча менен ошентип эң жогорку берген кредитимдин өлчөмү 2 миллион доллар кредитти Ош шаарында заправка жана бензин менен алектенген бир ишкерге бергенбиз. Ошонун негизинде мен өзүмө бир аябай чоң тажрыйба чогултум деп айта алам. Себеби дегенде адамдар ар түркүн бизнестерде кандай учет жүргүзөт, кандай жазышат, өздөрүнүн жеке чыгымдарыны кантип учетун жүргүзүшөт, алардын баардыгын жазып жүргөн аябай кыйын-кыйын ишкерлерди дагы көрүп, ошол тажрыйбаны ошол маалда чогултуп баштадым. Андан соң 2010 жылы өзүңүз деле билгендей Ош шаарында тополоң болуп, банк тармагында иштеш аябай кыйын болуп калды. Себеби дегенде көп ишкерлер жабыркап, кеткендер кетип калышты, соода саттык бар жок токтоп калды. Анан кайра наоборот кредит алган адамдар акча төлөй албай калганына байланыштуу банкта аябай кыскартуулар көбөйүп, биздин ай сайын алган кирешелерибиз дагы кыйла азая түшкөндүгү үчүн 2010 жылы Мегаком компаниясында вакансия болуп, кайра уже кардинально банковский тармактан уже сотовый операторга өтүп кеткенге туура келди. Ал жерге деле барганымда көп алыс кетпей ар эле сатуу бөлүмүнө специалист адис катары кирип жаңы тажрыйбаны үйрөнө баштадым. Мен үчүн бул бир сферадан бөлөк сферага түшүп калыш бир аябай кызык болду, кыйын да болду, бирок ал жерди дагы өздөштүрүп аз эле убакытта где-то бир 6-8 айда мен ошол коммерческий бөлүмгө башчы болгонго жетиштим. Андан соң ал жерде иштеп жүргөндө ушул Мегаком командасы деле иштеген өзүбүздүн эле Бишкек шаарындагы сотрудниктердин көбү Билет КЖ деген компанияга өтө баштагандан эми уксаңыздар керек ошол жылдары 11-12 жылдары Мегаком компаниясындагы башка жетекчиликтерге өтүп мамлекетке өтөбүз деп российский инвесторлордун акцияларын алып жүргөндө Мегаком дагы тополоң боло баштады. Ошол убакыттан Билет КЖ деген турагентство бар, өзүңүздөр билсеңиздер керек. Башчы түштүк региондагы ар бир региондо өздөрүнүн авиакассаларын ачкан эң чоң турагентстволордун бири болуп эсептелет азыркы күндө. Ошол Билет КЖ деген туркомпанияга Жалал Абад шаарынын директору катары 2012 жылдын февраль айында ошол жака которулуп дагы бир чоң башыма түшкөн сыноону сынап көрөйүн деп ошол жака жетекчиликке барып жумушум кайра өзгөрүп кетти башка тармакта. Ошентсе деле жаман болгон жок. Жалал Абад шаарында дагы өздөштүрүп Жалал Абадды көнүшүп, коллектив менен таанышып, ал жерде дагы аябай чоң-чоң өзгөрүүлөрдү киргизип жумуш процессине. Ал Билет КЖ компаниясындагы жакшы доходторго чыгарганга жетишкендигим бар. Мисалы үчүн 2012 жылы жазда март айынын результаттарын алганда орто эсепте общий ошол Россия, Европа, Ош Бишкек багытындагы сатылган билеттердин валовый продажасынын өлчөмү 3.5-4 миллиондун тегерегинде болчу. Андан сырткары 2013 жылы аябай көп субагенттердин тармагыны өнүктүрүп, бул как раз мен жактан болгон идея болгон. Башка авиакассалар келип, биз силер аркылуу иштеп, биз дагы билет сатып нан табайлы дегендер менен келишимди түзүп, аларга дагы ар бир билеттен өздөрүнүн пайызын чыгарып, аларга дагы мүмкүнчүлүк ачып,
Ошону менен биздин дагы авиакассалардын саны көбөйүп калды. Анын жалпысында сооданын бардыгы уже биздин филиалдын эсебинен түшө баштаган. Ошон эсебинен жумуштан кетерде 2014 жылы билет кежи туркомпаниянын Жалалабад филиалынын выручкасы бир айлык соодасы 18 миллионго көтөрүлгөн пикке чыккан учуру болгон ошол жылдары. Ошол жылдары дагы жөн жүрбөй менин бир партнер досум бар. Ошол экөөбүз ортодо Жалалабад шаарында бир кафе бар ачканы бир аракет кылып, биздин биринчи бизнес тармагындагы жеке ишкерликтеги болгон тажрыйба 2012 жылы башталган. Биз бул тармакты билген дагы эмеспиз. Өмүрү кафеде жумуш дагы кылбадык, колубуздан аш бошчулук деле келбейт. Бирок Жалалабад шаары чакан шаар болуп, ушул тармак бош болгонуга байланыштуу Жалалабадда өнүккөн чоң-чоң кафе барлар аз кол менен эсептесең дагы бир бешке жетпеген жакшы кафе барлар бар болгон ушул жылдары. Анан бир тобокелчиликке салып, ушул тобокелчиликтердин биринчиси деп эсептейм. Ошондо бир катуу рисковать этип ошол кафени ачканга бир топ менетибизди жумшап 2013 жылы почти жылдын башында ачылган. Ремонтту 2012 жылы башлаганбыз. 2012 жылдын февралдын биринчи күндөрүнөн баштап Микс деген ашканабыз Жалалабад шаарында эң мыкты ашканалардын бири болуп иштей баштады. Ошондон кийин бизнеске көнүп калып, бул тармак аябай жакшы экен деген соң уже башка жумушта иштеш дагы аябай кыйын болот экен. Бирок ремонт учурунда досум экөөбүз аябай кыйынчылыкты башыбыздан өткөрүп, ошол жылдары мага досум айткан. Кийинки презентацияда айтып берем, ал жөнүндө дагы кеңирээк маалымат болот. Ошентип 2014 жылга чейин бир жылдын ичинде ашканабызды системага түшүргөнгө жетиштик. Досум экөөбүз функционалдык милдеттерибизди четко бөлүп, ал досум ошол ашкананы жетектеп калды. Мен билет кежиден уже башка жака которулган аракет көрүп калган учурда кайра эле банк тармагынан Орус инвестициялык банкы бар, Росинвестбанк болчу. Азыр Керемет банкка өзгөрүп, аты башкача болуп калды. Ошол банкка вакансияны көрүп, ошол жака заявканы берип, Бишкек шаарына Ош, Жалалабад, Баткен 3 областына региональный жетекчи болуп, аймактык жетекчи болуп, ошол жака которулуп кетип, дагы бир чоң мүмкүнчүлүктөр алдымда ачылды. Өз тажрыйбамды чоңойттум. Мындайча айтканда резюмеме аябай жакшы кадамды таштадым деп айта алам. Ошол жерде иштеп жүргөндө 2016 жылы уже почти иштеп койгонума 2 жыл болгондо сиздер эле бардыңыздар билген соц тармактардан Facebook тармагынан болсо керек адашпасам Оштогу максимум деген полиграфиялык борбор ачык сатууга чыгып калат. Иштеп турган бизнес катары. Ошонун үстүнөн ойлонуп, партнер досум экөөбүз анын изилдеп, ошол жылдары анан биз тобокелчиликке салып, ошол полиграфический центрди сатып алгандын аракетин көрүп, ишти баштадык. Бул как раз 2016 жылдын январь-февраль айлары болчу жылдын башында. Бул ошо көрө кетсеңиздер 2016 жылдагы биздин офисибиздин клиенттерди кабыл алуу бөлүмүнүн сүрөтү. Ошол жылдары бул бизнес сатылып баштаганда аябай чоң сумма болчу бул. 10 миллион сом тегерегиндеги акчаны сурап саткан. Бул бир гана бизнес. Бул имараты ижарада. Азырга чейин ижара төлөп ушул зданияны кармап отурабыз. Помещениябыздын көлөмү почти 400 квадрат метрдик. Бир үйдүн биринчи кабатына жайгашкан. Ошол жылдары аябай чоң тобокелчиликке салып бул ишти баштап алган соң азыр деле эстеп көрсөм кандай толкундар болгон бизде.
Almalda 10 milyon som akçanın paşçılarca bir 10% dere zapas katarı bir yerge saktap koyan emes ekenbiz. Jalabattagı başkanabız iştep turgan gündö dele. Ошондо банктагы тажрыйбамды пайдаланып, ошол банктын жардамы аркылуу ушул бизнести алган аябай аракеттерди көрүп, аракет көргөндө дагы бир банктан үмүт күтпөй, арызды жазганыбызда бир убакта 4-5 банкка барып, арыздарыбыз менен кайрылдык. Ошол убакта анализ кылышты, эсебин көрүштү, анан күрөөгө келгенде, бул залоговое обеспечение деп коёт. Biz özümüzdeki bar mülklerimizin jalpı akçası uşul kreditimizde kaptabay kalgan. Oşol jıldaranan bu işti baştabayla koyup oppuz. Kafeni remonttun bütür albay atkanda dağı bir uşul man oy gelgen bolcu. An oşunda menin o zaman söz çıkan bu işti bir baştabalıp ayağına çıkar albasak ömür boyu birönün kolunda aylıkka iştep jürgönge tura gelet dep. Oşonu menen Kuday jalgap bir ay 30 gün 35 gün uakt küttük. Oşonda Oştobu komersiyalık banklardan biri bizge biz suragan summanı makulduğunu berip toluğu menen algan akçanı banktın ozundan uşul biznesti 2002 jılı tüptögön Adıl Japarov degen bala kalgan. Ошол бала банктан эсептешип, бардык керектүү документтерге колдорду коюп, ушул бизнес 2016 жылы биздин колубузга өткөн. Ушул процедуралардын бардыгы бүткөндөн кийин мен уже банктан основательно Бишкекке барып арызымды жазып, жетекчилердин батасын алып, уруксатын алып, жумуштан бошоп, бир отоло бизнеске киришсин деп айтсам болот. Ошондо биз катуу тобокелчиликке салып, ошол бир бизнести бутуна тургузбасаң, кечке бирөөдөн зависим болуп жүрөт экенсиң деген сөздү ошондо башыбыздан өткөргөнбүз. Бул ошентип 2016 жылы максимум деген полиграфиялык борборубуз борборго ээ болдук. Умуна көрө кетсеңиздер, бул ошол жерде дизайндерди кабыл алып, клиенттерди кабыл алып дизайн жасаган бөлмөбүз. Көп адам уже билсе керек бул полиграфиялык борборду. 2002 жылы Ош шаарында негизделген, андан соң 2007 жылы ушул имаратка көчүп, ошол жылдан бери почти 9 жылдан бери ушул жерде клиенттерди тейлеп келатат. Ош шаарындагы эң чоң полиграфиялык борборлордун катарына кирет деп айтсам, мен жаңылышпаймын. Бул жерде баннер чыгарабыз. Негизи бизнеске керек болгон бардык реклама продукцияларына жасаганга толук кандуу мүмкүнчүлүгү бар полиграфия. Муну алгандан бери инвестиция кылдык. Бизнес деген дайым акча каражатын талап кылат экен. Станокторду, техникаларды дагы жаңылап, Кудайга шүгүр ушул күнгө чейин иштеп келе жатат ушул. Бизнесибиздин бири максимум полиграфиялык борбору. Муну дагы иштетип баштаганыбызда бизге өткөрүп берген бала өзү эртеден кечке ушул бизнесте отуруп 2016 жылга чейин 14 жыл иштеп койгон тажрыйбасы менен бул бардык техникаларды, кагаздын түрлөрүн, бул материалдарды саткан жерлерди деле бул беш колдой билет да. Мага бир аз кыйын болду. Ошол жылдары үйрөнүп, жаңы жумушту баштаганым үчүн бизде кандай деп коет ушул мүмкүнчүлүктөрдү эсепке албай чоң-чоң заказдарды алып алып, өзүм күнү түнү ушул полиграфияда өзүм ишчилерге кошулуп, заказды убагында тапшырыш үчүн ар бир станоктун алдында туруп, күн түн деп иштебей иштеп жүргөн күндөрүм көп болду. Ошого мол жерде жазып өттүк биз. Ишти билбей адистерди тартсаң да ойдогудай 100% жүрүшпөйт деп. Ошого менин оюмча, мен азыр өзүм ушул полиграфияда ар бир станокту кантип иштейт, кайсыл жеринде кандай кемчиликтери бар, аны кайсыл жактан таап жана
кандай мастерге көрсөтүп болорун бардыгыны ушул 2016-жылы алгандан соң бир жылды почти бир жыл мүмкүн эки жылга созулду. Бирок ошол өзүңүздөрдүн жумушуңуздарда өзүңүздөр биринчи очередь профессионал болушуңуздар. Ушул жерде мен силерге опыт менен бөлүшүп кетмекчимин. Андан соң бир жыл өтүп 2017-жылы шаарда курулуш тармагында иштеген дагы бир досум бар. О шаарындагы бир жеринде жайгашкан бир имаратты көрүп калат. Бул жерде азыр биздин Level деген бизнес мейманканабыз жайгашкан. Мен как раз азыр ошол мейманкананын ичинде отурам силер менен сүйлөшүп. Ушул имарат сатылат экен, аябай чоң экен. Ушуну кайра алып койсоң, ушуну да кошуп. Полиграфия борборду жана айтып кеттим, ижарада турабыз деп. Ошол имаратка көчүп алсак болот экен деп. Мен да иштеген досум аябай үндөйт. Кичинесин сурасак, аябай эле кымбат. Бир ай ойлондук, эки ай ойлондук. Аябай чечим кылышка. 10 миллион тегерегинде калган кредитти бизнесин ай сайын көрсөтүп турган таза кирешелер менен бир жылдын ичинде кредиттин ай сайындык төлөмү ал деле аябай кичинекей сумма эмес. Почти бир чакан машинанын акчасын төлөп жүрдүк. Бир ой келди, негизи кыйналбай эле төлөп келе жатабыз. Ошону менен анан муну дагы кредитке алып койсок төлөнүп кетсе керек деген ойдо дагы бир тобук келишимге салып ушул имараттын өзүнү банкка көрсөтүп могул жерде жазып койдук. Жаңы туризм тармактагы билим, жаңы бизнес, жаңы кредит деп. Ошондо дагы бир кредит алган соң ремонтту баштап максимум полиграфиялык борборду ушул имаратка көчүрүп келиш боюнча өтө активдүү жумуштарды баштадык. Эми биз кыргыздар баштап туруп анан ойлонот экенбиз деген ойлор да болуп калат кээде. Анан баштап алган соң акчанын баарына ремонтко жумшасак кредит төлөнбөй калат. Эки жакка тең салмактуу бөлүштүрө баштасак колубузда иштеген балдардын айлыктарына жеткире албай калабыз. Ошентип 6 ай ремонт жумуштары жүрүп баратып 30-40% барганда ремонтубузду токтотконго мажбур болдук. Андан соң жайкы күндөргө келип сезон жоголуп жумуштарыбыз да соода сатыгыбыз азайып аябай кыйнала баштадык. Ошол жылдары кайрадан анан алган имаратыбызды сатууга туура келип сыртына кайра эле максимум полиграфия борборунан заказ кылып килейтип сыртына чоң кылып туруп имарат сатылат же ижарага берилет деп жазып чыктык. Утуру клиенттер келет, утуру сурайт. Келгенде биз алган баадан кыйла эле көп сумманы айтып себеби дегенде жүрөктө сатканга эч кол барбай аткан болчу. Келет ижарага сурашат кардарлар, сатып алабыз дешет. Анан аларга имаратты көрсөткөнчө баары менен сүйлөшүп эмне планыңар бар, эмне ачмакчы болосуңар деп сүйлөшөт. Бири спорт комплекс ачам дейт, бири окуу борбору ачам дейт, бири клиника, бири гостиница, хостел деп жүрүп негизин аналитика опрос деп койгондой сурандоого катары гостиница ачканга туура көрүп кызыгышты. Биз да ойлонуп кайра банерибизди чечип өзүбүз эле кыймылдайлы деп кайра белди байлап досум экөөбүз бар мүлктөрүбүздү машине алганбыз. Бир аз карыз кабала болуп калдык. Ошол жерден катуу киришип 2019-жылы жылдын башынан ремонтту баштадык.
ремонтту баштап, ошол жаңы туризм тармагы дегенде ушинтип анан атыны левел деп, биринчи этаж левел деген уровень дегенди билдиришет, билдирет. Этаж дегенде мол. Ошентип 2009 жылы Кудайга шүгүр июндун 19-унда ушул гостиницанын ачылыш аземин өткөрүп, катарыбызга дагы бир бизнес кошулуп, үчүнчү бизнеси бул мейманкана бизнеси болуп калды. Ошого эң ийгиликтүү отель бизнеси демек, бул бизнестерибиздин катарында эң спокойный, эң тынч бизнестердин бири. Анан эң ийгиликтүү отелдердин катарына кайра жаңылышпайм. Кудайым буюрса ушул жакка келип калсаңыздар, келип гостиницабызды даа берип конок болуп кетсеңиз дагы, бул сырт жак фасады Сулайман тоонун түбүндө Черемушки деген микрорайондо, Киргизия деген кинотеатрдын жанында жайгашкан. 4 кабаттуу үйдүн 1-чи кабаты илгери Союз маалында продуктовый магазин болгон экен, ошону алып планировкасын өзгөртүп, ушундай отель курганга жетиштик. Booking.com деген сайтыны билсеңиздер керек. Көпчүлүк чет мамлекеттен келгендер, жада калса мына өзүбүздүн эле внутренний туристтер, Бишкектен келген командировочный же туризм тармагында жүргөн элдер азыр Booking аркылуу кредитный карточкасы менен эле төлөп, отелдерди дүйнө жүзүндө ушул сайт аркылуу броньдоп калган. Бул сайт постоянно ушинтип рейтингдерди чыгарып турат. Элдердин сурамжылоосу, элдердин жазган комментарийлерин эске алып, Кудайга шүгүр, азыркы күндө биздин отель 9-3 деген рейтингке ээ болуп, почти Оштогу отелдердин эң мыкты отелдердин 5-нин ичинде барбыз азыркы күндө. Пандемияны эсепке албаганда, пандемияга чейин ушу бир гана 2019 жыл, анан 2020 жылы март айына чейин. Ошол маалда мэриянын социалдык бөлүмүнө берген отчётуна ылайык, 39 же 41 өлкөдөн конок келип кетти деп отчёт бергенбиз. Себеби дегенде ар бир жаранды каттап, биздикилер да кызыгып жазып турушат кайсы өлкөдөн келгендиктерине. Ушинтип левел деген мейманканабыз ачылып, толук кандуу жумушка түшүп калды. Бул мейманкананы ремонт кылып жаткан күндөрү аябай кыйналып, акча каражаттарыбызды жетиштире албай атсак, Жалал абаддагы 2012 жылы баштаган Микс деген кафебиздин ордуга 12 кабаттуу бийик турак жай салышын айтып, ошол жердин ээси телефон чалып, ал дагы настроение жазып жүрүп, гостиница ремонт болуп аткан учурда, жалган айтпасам ушул апрель айларында ушундай кабар келип, ал Микс деген кафебизди жапканга туура келди. Эми аны айта кетсек, могул жерде Микс кафе бар, сүрөттөрү сакталбай калыптыр. Бирок чыдаганга жараша чыдасаң жүнүң жылтырак болот дегендей, аны дагы параллельно Ошко алып келип, могул Оштогу Фрунзенский микрорайондо, шаардын почти чак борбору деп эсептесем болот, Family Park деген бир жаш балдар ойной турган борбор болгон. Ошол жабылып, имарат арендага берилгени турган экен. Ошол жерге Микстеги буюмдарыбыздын баардыгын алып келип түшүрүп, гостиницабызды ремонт уланта бердик. Анан гостиницанын ремонтун бүтүргөндөн соң, артынан эле июнь айда гостиницаны ачкан болсок, артынан эле августтун этегинде күзгө жакын, ошол Чикаго деп ат коюп, Миксти кайра жандандырып, могул жерге жазып койдук. Микс кафе бардын Ошко көчүшү. Ошентип атып, бир жылда эки бизнести ачканга аябай кыйналып болсо дагы ошого жетиштик. Ошондо жазып койдук, бир жылда эки бизнестин ачылышы болуп, июнь айында гостиницанын аземин өткөрдүк, ачылуу аземине 2019 августтун 24-ү же 25-жылдарында
özümüzde loğup jürgende ele atı çıkan LS ırçılar tobunu çakırıp şu Chicago Resta Karaoke barıbızın açılışını ötkürüp oşente biznesleribizdin bardı boşqa gelip çoğulup 3 tarmaqtuu biznesler dalpardanga Kudayım özü jetkizdi bizde. Ошол азыркы учурда Chicago Resta бар иштеп турат. Тамактарды келип жесе да болот, сыртка да чыгарабыз. Бардыгы системага түшүп калды. Ошентип анан адамдар тамашалап күлө да башташты. Сен адамдар бир жылда бир бизнес ача албаса силер экөн ачып койдуңар деп. Дагы бир бизнес ачасыңарбы деген суроолорду угуп жүрдүк. Ошентип бирок могул бир жылда эки бизнести ачып чынында 5 жылда 10 жылда көрбөгөн кыйынчылыктын баарын 1 жылда башыдан өткөргөнүбүз үчүн азыркы күндө башка бизнес ачкандан алыс болуп калдык. Азыр эми ушул 3 бизнести систематизациясыны мол, ушулардын иштеш сапаттарын жакшыртуу боюнча иштерди алып барып, ушул 3 бизнесибизди өнүктүрүп, мыктылардын катарына кошуп иштебесек уже бизнестердин санын көбөйтүш өтө кыйын болуп калды биз үчүн. Кийинки слайд. Ушуну менен бүттү. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ушул эми кыскача нускача эми. Мен деле көп мындай тренингдерге катышкан эмесмин, семинар өткөн эмесмин. Элдияр мырза сурагандан өзүңдүн тажрыйбаң менен бөлүшүп кет деп Элдияр байке менен да көп жылдык тааныштыгыбыз бар. Эгер де ушул тармактар боюнча, ушул бизнестерге жетишкендигин боюнча жеке суроо болсо, бир аз суроо-жооп катары жанакындай интерактив өткөрсөк болот. Мен баарыңыздардын суроолоруңарга жооп берген аракет кылам. Чоң рахмат, Марат мырза. Урматтуу катышуучулар, сиздер мен текшерип көрсөм, чатта азыр суроолор деле жок экен. Ондо сиздерге азыр суроо бергенге да мүмкүнчүлүк берели. Сурадычы сиздерден колуңузду көтөрүп, анан мен сизди чакырамын атыңыздан. Анан ошондо микрофонуңузду, видеоңузду ачып, өзүңүздүн сурооңузду берсеңиздер болот. Келиңиздер. Кимиңиздерде кандай суроо бар? Келиңиздер. Улан Турсунбаев, келиңиз. Видеоңузду, микрофонуңузду ачып койсоңуз. Микрофон менен сүйлөй берсем болот, жарайбы? Болот, бир сыйра мындай сизди дагы таанып алсак бетиңизден жакшы болот. Улан, Улутау? Улутау алы. Улутат. Ондо немени мындай кандай десем, тажрыйбаңызды уктук, андан сонун рискке мына өзүңүз айтмакчы тобокелдикке мындай коркпогон адам экенсиз. Рахмат. Эми дагы бир демгеле, сиз банктан кредит алдым унутпадыңызбы? Мен жана жерин укпай калдым. Экинчи жолу левелди ачтканда канча кредит алдым дедиңиз. Анан анга залог кылып кайра эле ошол эле үйдүн документин койдуңуздар да? Угулду сизге, Марат мырза. Угулду. Чоң рахмат улан. Ооба, ошол убакта банктан экинчи жолу кредит алганыбызда биринчи алган кредитибизден почти бир 1.5 эсе көп кредит алдык. Алып аткан имаратты обеспечение катары өзүнүн баасы жеткен эмес. Ошондо дагы жана мен айтып кетем деп унутуппун. Жана биринчи кредит алып атканыбызда 4 күрөөгө 4 үй коюлду деп айткан элем. Ошол убакта бар үйлөрдүн баасы жетпегендиги үчүн башыбызды чайкап жүргөнүбүздө бир кыз бар, башкасы бар. Ошондо да бир тууганан артык болуп бир дос келип, мен ушул өзүмдүн үйүмдү күрөөгө коюп берейин. Бирок бир шык берем, бир жылдан калам, менин үйүмдү бошотуп
деп шарт коёт. Сиз алыптаныңыздагы бизнес бир жакын досуңуздун жер үйүн коюп кеч калдырып, аны банктан чыгарып бергенбиз. Себеби дегенде основной суммабызды ошол бир үйдүн баасына лайык. Кичине байланыш начар болуп атат. Марат мырза, сизге болуп атабы? Да. Келгенде да мага да үзүлүп калды. Дагы баары аз бир аз да технический жагына текшерип койсок. Аз кишине байланыш начар болуп атат эле, азыр бир аз күтүп турсак, кайра байланышка биздин мейманыбыз келсе, мен чакыра коёюн. Сиздер урматташчылар, суроолоруңуздар даярдап турсаңыздар болот. Марат мырза, сиз көрүп атабыз. Бираз байланыш начар болду. Кечирим сурайм, эмнегедир интернет бир өчүп жанып калды бул жерде. Мен улардын суроосуна толук жооп бере алдымбы? Биздин оголошубуз боюнча сиздер ошо бир үйдү, чоң үйдү залогтон чыгарган экенсиздер. Анан ошодон кийин биз укпай калдык окшойбуз. Азыр угулуп аткан болсо мен улантып коеюн. Ошол биринчи кредиттеги дос баланын үйүнү күрөөдөн бир жыл төрт ай, почти бир жарым айга жеткирбей аны бошотуп берди банк. Экинчи мейманкананын имаратын алган күрөөгө эми ишеничке кирип калган окшойбуз. Анысы дагы бир досубуз көкүрөк чийип ал дагы жардамын бергенден экинчи бизнесибизде дагы достордун биринин үйү күрөөгө коюлган. Ал өзү Бишкекте башка мамлекетте жүргөндүгү үчүн ал пока шаштырбай эле турат. Рахматчо. Миргүлө же кол көтөрүп турасыз. Сизге сөз, келиңиз. Мен сурайын дегем, ошол мейманканага кандай документтер боюнча бая эле эмебиз да. Жакшы билбейбиз да. Кандай документтер керек болот экен, анан мейманкана менен баягы жер алып, үй салып, квартирант коесуң го, ошо экөөнүн айырмасы барбы, жокпу документ иштеринде? Окулду? Сурооңуз кичине мындай, сиз угуп атасызбы бизди? Ооба, ооба. Сиз сурооңузду бир дагы тактап кетсеңиз, биз кичине түшүнбөй калдык. Сиз үйдү куруп, ошондой берип койсо болобу же квартира алабы деп атасызбы? Жок, квартирант койгон менен мейманкана кылып иштеткендин айырмасы барбы документ иштеринде, документинде? Кандай документтерди алып, анан ошондой ачыш керек? Мергул эже, айырмасы бар. Биздин гостиницабыз деле могул бир турак жай үйдүн биринчи кабатына жайгашканы менен болгон 10 эле бөлмө жайгашкан. Гостиницабыз аябай чоңдордун деле катарына кирбейт, аябай чакан гостиница курулган бул жерге. Негизи биздин салык кодексинин негизинде азыркы иштеп турган, жаңы жылдан өзгөрөт деп турушат. Ошол боюнча эгерде 10 адам жаткан орун 10 адамдык орунга чейин болсо квартираны квартиранттарга же могул арендага бергениңиздей сыяктуу эле патент аркылуу иштесеңиз болот. Эгерде гостиницанын ичиндеги койкалардын саны 10 ашык болсо, анда уже
Başka bizneslerde жүргүзгөндө книга учёту менен иштеп, налогторду как положено төлөгөнгө мажбурлайт салык инспекциясы. Анткени мен муну сурап аткан себеп мен Бишкектен алып ошентип бир нече 7-8 бөлмөлүү кылып туруп, квартирант киргизейин деп аттым эле. Ошого неме Светтен сурасам, алар айтты бир чоң учётчик общий коёс. А калганына бөлүп өзүнчө коёс, бир чоң учётчикти каттатып коёсуз деди. Да, анан калган жактарын биле албай атам да. Ошого ал жак бүткөнчөктү мен ошол документтер жөнүндө билип алышым керек эле. Өзү Миргүл эже негизи. Ага. Свет бизге свет берген мекемелер, суу берген мекемелерге мекемелер бизди гостиница же магазин же мисалы үчүн өндүрүштүк ишкана деп бөлбөйт. Булар келет, биз канча сарптасак ошого карап, биз коммерческий объект катары эле ошол свет, суу берген жерлерден технический условиянын негизинде эле келишим түзүп, ошолор коюп берген счётчиктин негизинде иштеткен киловатт же суунун өлчөмүнө карап төлөй беребиз. Бул жерде бир гана налоговый салык органдары гана жасап аткан жумушубузга карап налогду бөлүп беришет. Рахмат. Мергүл эже дагы суроолорун жооп берет. Рахмат сизге дагы. Болду. Бизде Абдыразак катышуучубуз сурап жатат. Букингден башка дагы кайсы туристтик сайттар менен иштейсиздер? Бул биринчи суроо. Экинчиси Level мейманканасынын коноктору кимдер дейт? Бул кайсы мамлекеттерден келген деп, анан дарыги каякта экен деп сурап жатат. Чоң рахмат суроого Нуртаза. Booking.com сайтынан тышкары Expedia деген сайт бар. Мен билишим боюнча андан дагы бөлөк TripAdvisor, Airbnb деген сайттар бар. Бирок мол 2 жылдык тажрыйбабызды эсепке алганда 2 жыл 3 ай болуптур пандемияны эске албаганда. Ошол учурдан бери 100% көлөмдө алганда 85-90% booking аркылуу келип атат. Expedia деген сайт ошол 10-15% алат деп айта алам. Airbnb'ден башты болгон деле жок. Бир 3-1 же 3 кардар келди. Анан TripAdvisor'ге катталган жокпуз. Основной booking.com. Гостиницабыз Мосул Сулайман тоого чыгып бараткан светофордон эле киргенде Киргизия деген кинотеатрдын жолунда сол колдо жайгашкан. Шоттар Уставели көчөсү 12-чи дом. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Чоң рахмат. Нуртаз Абдиев кол көтөрүп турас. Сизге сөз. Саламатсызбы? Баарыңыздарга салам. Марат экен, сиздин ийгиликтериңизди угуп аябай мындай чоң мотивация алдым десем болот. Анан менде мындай суроо башкачараак. Мисалы жана сиз айтып кетпедиңизби, 1-2 жылдын ичинде өтө чоң кыйынчылыктарды көрдүк деп, анан чоң суммадагы кредит алгандагы мындай желкеге өтө оор күч келип, мындай моральный жактан кыйын болсо керек, анан негизи жеке ишмер болуш бул характер керек. Анан ошондой кыйынчылыктарда колуңузду шилтеп таштабайсыз, күч кубатты, энергияны кайсыл жактан алдыңыз деген суроо да. Рахмат. Чоң рахмат Нуртаза, суроо аябай кызык суроо болду. Эми чынында бул адамдын мүнөзү болушу мүмкүн. Эми кредит алган деле негизи жакшы эмес, бирок алганга мажбур болдук. Ошол болгон чакта деле бул адамдын мүнөзү, орусча айтканда характер, негизи бир жумушту баштагандан кийин артка кайтпай жанакындай кыла турган өзүмдүн жеке мүнөзүм бар. Намыс ойноду, баштагандан кийин келечекти ойлойт экенсиң, жанакыра айтып кеткендей, бул жерде же артка кайтсаң чоң чукурга түшүп кетмекпиз, уже карыздар эч качан жабылбайт болчубуз биз. Эгер артка чегинсек. Ошол демилге менен карыз болдук, дос жарлар, тууган урук колдон келишинче
поддержкасынды беришти, бизди колдоп беришти. Ошол утуру кийинки биринчи кирешелерден баштап ошол колдоо көрсөткөн жакындарыбыздын карыздары, кредиттерди төлөп, 1-2 ай башкучуларда, 1-2 ай банктын алдында дагы толук төлөбөй койгон болгон жок, бирок бир аз суммаларыбыз жетпей төлөп, банктын дагы колдоосуну көрүп, ушул деңгээлге жетиштик. Бунун бардыгын алдын ала айтып, ушундай кыйынчылыкка учурадык деп, мол банктын чалууларынан же башкадан качпай, бүт проблемалардын көзүнө тик карап, ушундай болуп атат, бүтөт буюрса чыгып кетебиз деп атып, ошол нерсе менен жеңип чыктык деп ойлойм. Анан пандемия деле негизи көп адамга өзүнүн терс жагын тийгизсе, бизге пандемия келип калганда бир аз жеңилдик берди. Ошол моментте бизге бир аз передышка болуп, кредиттерибизди абсолютно 6 айга токтотуп беришти. Ошол 6 айдын ичинде бир аз нервтер сергип, мамлекетибиз, бийлигибиз бизди 2 айга капитальный үйгө камап койду. Ошол убакта эс алып алдык окшойт негизи. Анан кайра баштадык да кыймыл аракетти. Кредиттерибиздин пайыздарын жеңилдетип беришти пандемиядан соң. Шинтип жаман болгон жок, жакшы эле болду. Бул да бешине. Рахмат чоң, чыныктуу. Рахмат чоң, урматтуу катышуучулар, келиңиздер. Дагы суроолоруңуздар бар болсо, колуңуздарды көтөрүп. Урматтуу катышуучулар, келиңиздер. Суроолор жок окшойт анда. Ондо урматтуу Марат мырза, сизге ушу бүгүн убакты бөлүп, атайын өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүп кеткениңизге чоң рахмат. Аябай кызыктуу болду деп ойлойм. Биздин катышуучуларга дагы суроолор жок болсо деле бир өзүнө бир сабак алган деп ишенем. Сизге убакыт бөлгөнүңүзгө чоң рахмат. Сиздердин ушу азыркы учурда бизнесиңиздерге дагы ийгилик каалап кетебиз. Бардык катышуучуларды дагы ушу Марат мырза окшоп мындай эчтекеден коркпой, өзүм ишимди алдыга жылдырам деп мындай бир позицияга келесиздер деп ишенебиз. Урматтуу катышуучулар, сиздерге чоң рахмат. Марат мырза, сизге сөз берейин. Ушу катышуучуларга өзүңүздүн каалоолоруңуз болсо айтып кетсеңиз. Чоң рахмат Элдияр мырза. Мага да аябай кубанычтуу болду. 2016 жылдардан бери, почти 2012 жылдан бери болуп өткөн нерселерди бир катар эстеп, мен дагы бир сыйра көз алдыман өткөрүп алдым бул тарыхтын баарына. Жаңы ишкерлерге, иштеп жүргөн ишкерлердин баарына ийгилик каалайм. Ошо жана жогоруда айтылып кеткен суроодо эле главный, эң маанилүүсү колуңарды чүрбөгүлө, колуңарды шилтебегиле. Өзүңөр баштаган жумушту сүйүш керек. Ошол жасап аткан жумушуңардын эң мыкты адиси бул өзүңүздөр болушуңуздар керек. Себеби дегенде колуңарда иштеген адамдар кетип калышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Ошол моментте дагы өзүңүздөрдү жоготпой, бардык жумуштарды өзүңүздөр маневр кылып алып кеткенге күч кубатыңыздар жетип, ошол түшкөн акчаларды дагы туура багытка жумшап, дайыма ийгиликте болуп жүрүшүңөрдү каалайм мен. Бул оңой эмес. Мамлекетибиз дагы ушул жеке ишкерлердин негизинде жакшы кирешелерди табат. Ошентип баарыңыздарга ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Бир аз болсо дагы пайдамды тийгиздим деп ойлойм. Чоң рахмат сизге дагы. Чоң рахмат, урматтуу болуңуздар. Марат мырза, сизге дагы бир сыйра чоң рахмат. Чоң рахмат, жакшы калыңыздар урматтуу катышуучулар. Сак болуңуздар.